Бириккен улуттар уюмунун маалыматына караганда 2053 жылдары 70% адамдар шаарда жашап калат. Ага дейли шаарды жашылдандыруу иштери дайымкыдай ыргак менен кетсе, жаратылышы ал мезгилге толук жооп бере албайт. Ансызда араң жан болуп абаны тазалап жаткан дарактар аты эле болсо кызматын аткаруудан чыгат. Өлкөдө 6 миллион жаран болсо, анын 1 миллион эле борбор калаада жашайт. Көпчүлүгү эл эт жеринен баргандар. Андан кийинки орунда Ош шаары турат. Андыктан калаадагы жашылдандыруу иштерин тууран укка салуу максатында биздин укук фонду шаардагы бак дарактарды коргоо тууралуу мыйзамынын негизинде жергиликтүү бийликтин, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүнүн катышуусунда тегерек стол өткөрдү. Бийлик, азыр шаарлардын бийлиги ушу 2050 жылдын прогнозторуна даяр болуш керек да, чара көрүш керек, эмне кылыш керек ушу шаарларда экологияны сактаганга, бак дарактарды сактаганга кандай кадамдарды кылыш керек. Ошол мыйзамда жазылып. Ар жылы Ош шаарында жашылдандыруу жумалыгы же айлыгы жарыяланып, жаш көчөттөр тигилет. Бул жылы бактык эли урааынын алдында Ош шаардык жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарба комбинаты тарабынан 3000ге жакын бак дарак тигилди. Анын 50000ден ашуунун бадал көчөттөрү түзөт. Жашылдандыруу мекемеси буларды көктөп өнүүсү үчүн тыкыр көзөмөлгө алабыз дешет. Бирок кийинки жылы алардын абалы кандай болот бүдөмүк. Анткени жок эле дегенде 5 жылдан берки жашылдандырууну эсепке алганда Ошту жаш жашыл зонанын кучагында калган шаар катары элестетсек болор эле. Норма боюнча 100 дарактан 60 тутса бул норма болуп эсептелет экен. А бизде 90%дан өдөс тутуп атат. Биз суу жетпеген жерге водовоз менен болсо да суу жеткизип обязательно өз туруп алабыз. Себеби биз биринчи комбинаттын эң негизги максаты бул шаардагы экологияны оңдоо деп багыт алганбыз. Ошон үчүн иштеп аткан питомниктерди өздөштүрүп иштетип бак даракты сатып албай биз өзүбүздөн өстүрүп чыгарып атабыз. Шаардагы дарактарга камкордук катары сөңгөгүн 1 метрге чейин акталганын жана бутоо иштерин айтсак болот. Калыпка түшүп калган иш аракет совет доорунан бери уланып келет. Бирок ошол эле дарактардын илдетке чалдыгып, илбийип калганы такыр эле көңүл сыртында. Анткени бери дегенде 60 жылдык өмүрү бар дарактарды кыйып, ордуна жаш көчөттөрдү тигүү иш аракети байкалбайт. Тескерисинче алардын көлөкөсүнө көчөт тигип, очойгон сумманы шамалга сапырып жиберген учурлар арбын. Бирок ал нерсе майнапсыз болсо деле, кайра жашылдандыруу иш аракети менен толукталып турат. Эңириде мен жана айтып аткан нормативдик мыйзамдуу актыларды иштеп чыгып, ошону жетекчиликке алган күндө гана ошол план аткарылыш керек. Пландын аткарылбагандыгы үчүн жоопкерчиликти сезүү менен иш чаралар барганда бир натыйжа эффект болот дейм. Анан курулай эле баягы цифралар менен отчет бар. Мен кээде айтам, ошол 90-жы жылдар же болбосо 2000-чи жылдардан бери мына берген отчетторду угуп отурсаң, Ош шаары илгери эле джунглиге айланып калмак. Тилекке каршы андай эмес. Көзгөрүнө куурап турган даракты кыюу үчүн уруксаат алынышы керек. Бирок уруксааты жок эле жеке кызыкчылык үчүн 16 түп дарак кыйылып кеткен учур катталды. Анын келтирилген чыгымдары көрсөтүлгөн нормалар менен эсептелип, көпчүлүктүн кыжырын кайнаткан. Анткени мыйзамдын негизинде иш аракет аткарылган. Эми жакынкы жылдары жарыбаган норманын чегинен чыгып, тиешелүү адистер шаардын жашылдандырылуусуна алгылыктуу кадамдарды таштай алабы деген суроо жаралат. Сымбат Абдакимова, Жомарт Караев, Ош Бирим жаңылыктары.